жылдарынын күнүмдүк айлык өстөрүнүн кыймылын алса кесет. Аксы районунда 2023 жылда 685 үйбүлө социалдык келишимдин негизинде 100 000 сомдон каражат алышты. Иш аракет Турус, Кербен шаарында чакан кондитердик ишкана ачып иштеткен Назгүл айым мамлекеттик бул колдоо ал кого татыктуу деп белгилейт. 100 000 аппарат алынган. Тесто-раскаткадан өкө алынган, мясорубка алынган. Иштейм деген адамга негизи возможность көп. Эч мындай ограничение жок да бизде, особенно Кыргызстанда. Жасайм десең, сатам десең, толтура нерсени жасап сатсаң болот. Мисалы үчүн азыр магазиндин өзүндө чупа-чупстун деле түрү бар да. Мага окшогон производительдер дагы 5-6. Бирок ар бирөөсүнүн өзүнүн товарынын качествосуна карап кете берет. Поэтому помеха жок да. 5 дана тигүү машинасын алып, буга чейинки тигүү цехин кеңейтүүгө мүмкүнчүлүк болду. Нуржамал айым да жолдошу менен баштаган иш аракетине социалдык келишим менен алган каражаты бир топ жардам болгонун айтат. Мурда пособияны 3 балага алчум, 1060 алчумун да. Азыр ошо 1 жыл болду, ошо соц контракттан 100 000 алып, ошо кыздарды иштетип атабыз. Үй бүлөлүк бюджет эме алганга жакшы шарт экен. Үйдө отуруп эме тиккенге баары жакшы. 5-6 балам, 3 балам. Ар бир кайрылууга тыкыр иликтеп текшерүү жүргүзүүгө адистер милдеттүү. Атайын комиссия ишкердикти жолго коюп, кыйналбай алып кете ала турган татыктууларга социалдык келишимди түзүп келет. Бул багытта райондун жетекчилиги өз көзөмөлүнө алган. Бизнес пландарын карап, тактап, ошонун негизинде пилоттук негизде иш алып баруу маселесин караганбыз. Бул абдан эффективдүү өзүнүн жыйынтыктарын берген. Ошол себептен былтыркы 2023 жылы 685 адамды ушул пилоттук деңгээлде социалдык контрактка киргизгенбиз. 685 адамдардын ичинен 356 мал чарбачылыгы, анан кийин тигүү цехи, анан соода тармактары, анан ар кандай ушундай тармактар менен иш алып баруу маселеси каралган. 2024 жылда 1376 үй бүлөгө социалдык келишимдин негизинде каражат берилет, 205 үй бүлөнү окутуу жүргүзүлөт. Калктын социалдык шартын жакшыртууга бул шарт чоң өбөл көтүзүүдө. Ушул ар бир алган соц контракттын ар бир алган алуучу баягы жумуш менен камсыз, негизи биздин маселе жумуш менен камсыз болуу жана жакшыдан чыгаруу биздин негизги президент мисалы ошон үчүн баягы алардан биз аякча байкап атабыз да, негизги элибиз ошол потенциалы бар ишке жөндөмдүүлөр аябай иш жакшы иштеп атат да, биз ал үчүн кубанычтабыз. Азыр эмне иштеп көрүп атасыздар, ушулар өздөрүнүн баягы ой тилегин ишке ашырып жүрдү негизинен. Негизги маселе ушул иштетип алып баратышат. Аксы району туризм тармагына ыңгайлуу аймак Падыша ата Сары Челек кооз жаратылышы менен уникалдуу. Аталган аймакта туристтик тейлөө шарттарына көргөзмө жыгач буюмдарын жасоого аракеттенген үй бүлөлөрдүн катары кошулууда. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР Аксы районунан.